Ир бул ат жабдыктарынын ата башы. Анын жирдиги карагайдан, талдан, теректен болот да, ал ат минүүдө адамга отуруштук милдетти аткарат. Ир байтеш аркылуу чабылат. Байтеши менен ир сомдоосунан ойдогудай чыккан жыгаштын кем карчы, маки, бычак аркылуу чебер жонулуп, жымсалдоодо түрпү менен түрпүлөнөт. Базар Коргон районунун Жедигер айынын тургуну Шүкүрали Норозбаев дал ушул ир чабуу өнөрүн 36 жылдан бери пайдаланып келе жатат. Ир чабууга болгон кызыгуусу анын чоң уста болуп калуусуна жол ачты. Ар кимден көрүп жүрүп үйрөнүп өзүм өтө кыйынчылыгым болду, башкасы болду. А каттасылардыкынан алсам үйрөтпөй мени чекелетип тескери жолго аян салган. Сен озуп кетесиң деп базарга барганда аян чекелетип өтө кыйынчылыгым болгон. Мен сурап жүрүп каттасылардан секин сурап үйрөнүп шакыбалга келдим. Шүкүрали устанын колунан жасалган ээр токумдар сырткы өлкөлөргө чейин экспортко жиберилип турат. Кылдат карап, сапатына жакшы көңүл буруп, суроо талаптарга ылайыктуу кылып жасаганга аракет көрөт. 18, 19, 20 заказдар. Ондун үстүндө болот да азыр эми. Заказдарга жооп берип атам да азыр эми. Чет мамлекетке ам жөнөттүм бир 10 таны. Түркияга кетти, Россияга кетти, 4-5 жөө. Заказ бергендерге берип атам. Ошакта пермилер бар экен. Ошо пермилерге жөнөтүп атат да деген. Ал клиенттерчи. Учурда бул өнөр анын киреше бөлүгүнө айланды. Буйрутмаларга жараша көлөмүн өлчөп жасай берет. Азыркы учурда анда эки түрдөгү ийирлер чабылып жатат. Илгерки атаман калган, атабадан калган каштар чаба муну. Мурунку каштар, ушунда чап деген адамдар бар. Бундан чабабыз. Биринчи баштаган ушундан баштагам. Şu kaçtan başlayalım. İkinci, kobradan. Hazırkı zakazlar kobra. Kobra diyen ne? Ulağa yakışı olu diyen. Yem, görünüşü yem yakışı. Zakazlarım göv hazır mı? Kobra diyen. Hazırın çayımı mı? Atavadan kalgan kaçtı çağıp, şunu elge kamsı kılıp atam. Колуна кармаган тешес аркылуу формага салып жыгашты ээрге айлантат. Негизгиси ээрдин үстүн каптоодо жатат. Малдын терисин бышырып, айландыра каптап чыгат. Касаптан тери алып келем турганда биринчи чыкты. Жаңы тери алып келем малдыкын 5 жашар. Алып келем дагы бачокко салам. Бачокко салып туруп терини актын суусун суусунан кошом. Акты коссом терини күйгүзүп берет ал. Aktın susundan kuyam. Kuyup arlaştırıp kop koyam baçoku. Arlaştırıp duraman. İki günde sıp sida olup kalatan. İki günde sida olup terici. Teri sida olup adan giyip yayıp koyup. Kaptay duran olsa anı dayar yegelerim olsa kaptayım anı. Sıp sıyda olup, yaltırap, aynı ekte olup kalan. Ээр чапкан уста учурда көпчүлүк темир ээрлерди пайдаланып жатышкандыгын кошумчалайт. Бирок анын жыгач ээрде ыңгайлуу жана бекем болбостугун айтат. Ата бабалар пайдаланып келген бул ээр чабуу өнөрүн кызыккан жарандарга үйрөтүүгө даяр. Анткени бул өнөрдү муунда муунга өткөрүп үйрөтүү өнөрлүүлөрдүн милдети деп билет. Үйрөтүп коюш мен милдетим. Эки жолу үйрөтүш айылдан бар, башка элден бар. Нара Жапарова, Жанзак Нурдавлет уулу, Базар Коргон району.